урматтуу жүргүнчүлөр, жүргүнчүлөр, жолдо светофорду эмес, машинаны караш керек. Светофорду эмес, машинаны караш керек. Себеби эч качан эч кайсы светофор машинаны адамды уруп кетип өтүрүп койгонун уга элекпиз, көрө элекпиз. Эч качан светофор адамды уруп кетип өтүрүп койбойт. Же уруп качып кетпейт, таштап кетпейт. Ошондуктан биринчи светофорду эмес, машинаны караш керек. Азыр баягы автошколада үйрөткөн мыйзам статьялар менен эмес, иман инсап менен жашай турган заман болуп калган. Эки жакты карап коркуп, себеби Кудайдан коркпогондор көбөйүп кетти азыр. Өзүңдү карап билип, аңдап жашабасаң, себеби зулум кылам дегендер, жол берсең да аркаңдан келип кыскандар бар жолдо. Урматтасаң да келип жүзүңө таш аткандар бар. Жакшылык кылсаң артыңдан бычак ургандар бар да. Ошондуктан бүгүн иман инсап менен жашай турган учур. Бүгүн көпчүгүңө бирөө тепсе, бутуңуз оорубадыбы, ооруган жокпу байке деп туруп, бутунун чаңын кага турган учур болуп калды. Бут кийимиңиз оорубадыбы, бутуңуз оорубадыбы дей турган заман болуп калды. Чындыгында динден алыстаганыбыз сайын өзүбүзгө өзүбүз кылып атабыз, башыбызга ар кандай түшүк маселелер келе берет, келип жатат дагы. Эртең кыямат десе, жай намазын, тасбиhlердин сенасын көтөрө турган адамдардын учуру. Аллах өзү сактасын. Акча үчүн, арам үчүн ар нерсеге даяр болуп калды. Көрүнүү үчүн, мактануу үчүн, дос жарга, бир туугандарга жакшы унаада, жакшы үйдө көрүнүү үчүн жарышып калды адамдар. Ал үчүн ар нерседен кайтпай калды адамдар. Аллах өзү сактасын бул нерселерден.